Беш жылдыз, бүгүн Барпынын беш жылдыз аты тартылып атат. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Ушул атты тартып, мен сиздерге маалыматтын бир четинен алып берейин. Анда эмесе сиздер каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетиңиз. Кимге жазган болсо, ат ээсинин номурун калтырам, байланыша кетиңиздер. Ака, маалыматын, атты бере берели. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Келиңиз, атты тааныштыра берели. Бул ат өзү өспүрүм, кичинекейден не болунган. Өзү курчураак ат. Улака дагы чапты, ошо эми балам чапты. Жакшы чуркайт. Жыйынга да жакшы кирет. Анан өтө эле курч да. Үстүнө минген адам этият болбосо, өтө курчураак. Жакшы экен. Жашы канча болуп калды дедиңиз? Жашы жаңасы да. Жаңасы, 4 жаш болду. Кулун кезинен бактыңыз? Эми Тай кезинен. ошондой. Жакшы экен. Ошо биз да алганбыз, ошо жакшы аттын баласы деп кичинекейинде. Мунун наркы беркилерин көрүп, анан алганбыз. Эми жакшы. Жакшы экен. Мүнөзү кандай, кароого кандай? Муну только мындай этияттап, аспияттап караса, үйрөнөт. Бир адамга үйрөнүп калган. Ошо мингенде адам ылгайт, начарыраак адам болсо, сал эмнерээк, ачык эле. Бир аз корстугу бар. Корс да. Адам үстүндө катуураак турбаса. Характери бар экен да аттын, а? Характери, баш бербей, өзүнчө эмне кылып көрөт да, анан бирек так так деп жакшы Ошо эмне кичине кылса, туруп калат. Өнөрү бар ат, кичине характери менен болот дейт го. А буту, колу, ден соолугу жакшыбы? Путу таптаза. Эч улакада чапкан, эч дебеленген эмес, таза. Жакшы. Бас турушу таза, жеши, жем. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1.60 чыкса керек. Азыр эми мына дагы эми жоноруп атат, бирок үйүргө коюлган эмес. Үйүргө койсомбу деп койбодум. Үйдө кичине мага балам машина минем деген, машина алып берем, сата бериң деген. Сатууга чыгардык. Жакшы экен. Баасын канча дейсиз? Баасын 200 000 эми. 200. Кем болобу? Эми сүйлөшөбүз, кичине кемитип беребиз эми. Жакшы, мен жакындан тартайын. Сиз номурду айтың: +996 771 07 10 50. WhatsApp прямойуңуз барбы? Прямой, WhatsApp баары иштейт. Жакшы, иним, бери кайрычы. Мен жакындан тартайын атын. Анан дагы маалыматын айталы. Бирок сындуу неме ат экен? Төрт Баары буту, таза. төрт жагы ак, пешенеси кашка, курсагында дагы бар экен да, таанымал ат экен да. Семерка деп коебуз. Семерка. Беш кашка да бул. Семерка деп коебуз. Ары. Мына бул оозун ачтырып атса, оозун көрсөтүп койгон азуулары, мына азуусу. Жоош эле экен, жөн эле кармап атат. Жана ошол бирөөгө келгенде сал эмне болот, жоошат булчу. Омуроосу, туяктары. Нары жакка айдашарчы, жан тарталы. Чатырак соорун көрсөтөлүчү дээр, э. Ар жакка бастырар, э. Болду, кайтер. Эми оңго солго кайрып кагып көрсөтүп койсун, мына иттичи. Чеп. Жанында жатат да. Корукчусу экен да ушунун, а? Бастырганда келет, улакайын барып келет. Бол, бирок кайтар, э. Жака да кайтар. Болду, жарайт. Бери жакка кагып койчу. Болду, жарайт. Жарайт, иним, болду. Ушул ат Барпынын Үлгү деген жеринде турат. Кимге жакса, чалып байланыша бересиздер.